Өткөн жумада беш чоң карызды алып бердим. Бүгүн 1-сентябрь 2025-жыл. Далилдери менин аркаман эле сразу угасыңар. Ватсаптан акча кожоюндан ыраазы болуп атканын угасыңар. Бирөө 3 жылдан бери ала албай жүргөн акчасын кайтарып бердим, жарым миллионду. Дагы бир америкалык кыргыздан, америкалык кыргызга алып бердим миллион сомдон ашык акчаны. В общем, миллиондор, миллиондор, жүз миңдеген долларлар. Ишенбесеңер, мен аркаман эле ватсаптан акча кожоюндарын сүйлөп атканды угуп койгула, ыраазы болуп аткандарын. Демек, чоң акчасын алдап ийгендер, ала албай жүргөндөр жылдап ватсапыма кайрылгыла: 509 38 37 36. Тез, натыйжалуу жана эффективдүү кайтарып берем акчаңарды. Ал эми ошол өткөн жумада беш чоң карызды кантип кайрып бергенди ватсаптан мына угуп койгула аркама, мына ватсап. Нурлан, салам алейкум, кандайсың, ден соолугуң жакшыбы? 3 жылдан бери качып жүргөн Матказиева Каныкей бүгүн эртең менен таң атпай жетип келиптир. Эми расписка жазды, октябрдын ичинде, анан калганын Ваалейкум ассалам, байке. Көрдүңөрбү, ошентип менин видеом жарым миллион сомдук акчаны кайрып бермей болду, эффект болду, көрдүңбү? 3 жылдан бери качып жүргөн катын келди. Нурлан байке, кандайсыз? Салам алейкум, жакшысызбы? Нурлан байке, жанагы Разаков Жылдызбек деген видеосун алап турбайсызбы? Бир жума срок берди да. А менин видеом аны мээге тээптир да, позорно чыдабай суранып атыптыр да. О, Нурлан байке, ушинтип жалдырып атат, видеоңду алып турчу. Мен ушинтип көп кишиге эме, клиенттеримди артка кетип атат, жаман көрбөсөң, бир жума убакыт бер. Көрдүңбү, менин видеомон соң репутациялар бузулат, клиенттер качат мошенниктердин, ошон. О, Нурлан байке, сизге чоң рахмат. В общем, 2 миллион сомдук понтумду чечип берип турмун да менин видеом аркылуу. Ыраазысың да? Ыраазымын, ыраазымын, байке, ошо. Байке, чоң рахмат. Сиздин видеолоруңуз аябай жакшы эффект берди. Байланышты, сүйлөштү. Бир жумадан кийин, буюрса, тигилер менен эсептеше турган болдук. Сизге чоң рахмат, ийгилик, бар болуңуз, аман болуңуз, элдин ишине, керегине жараган жакшы инсандардан болуңуз. Сизге. Ошону снимать кылып туруңчу, обижать кылышты го. Болбосо бир күн айткан бербеген болсо, башкадан чыгарабыз. А, значит, демек, видеом эффект бериптир да, бир күн боло электе эле. Нурлан байке, видеоңуздан эффект болду, жетчү жерге жетти. А, значит, видеомон эффект болуптур да. А, женский голосуңду жиберип, элди кошпойюн деп атасыңбы? Молодец, такыба экенсиң. Видео кандай эле көрүнүшү? Жиберип жиберчи, өчүрүп салайын анда. Айтор, менден эффект болуптур да менин видеомон. Мойнуңа алып атасың да. Все, анда өчүрөм.